Ассалам алейкум, урматтуу Моз Кабардын катталуучулары! Амансыздарбы, туугандар? Ден соолук жакшыбы, туугандар? Ден соолук? Москвада эмгектенип жүрөбүз, туугандар. Суук өтүп кетпедиби? 3 күн мурда чыгардык элек Азат акенин биринчи филиал фитобочкасынычы. Ассалам алейкум! Алейкум ассалам, келиңиздер дагы бир жолу. Ушинтип экинчи филиалыбызга келип калдык. Тынчсызбы? Баары жакшы, өзүңүздөр? Жакшы. Биз эми адрести айтып коеюн биринчи эле. Сразу айта кетейин. Бул жак бизге метро Шоссе Энтузиастов менен Семеновскийдин ортосу болуп калат да. Проспект Буденного, 39, корпус 2нин жаны, корпус 3түн үчүнчү подъездинен айланып өткөндө артындагы подвал болуп калат. Сыртында «Слим Эстека» деп жазылып турат. Если что, биз адрестерди полный могу жерге жазып койгонбуз. Кеңири номерлерге чалып, жазылып келсеңиздер болот. Кадимкидей, наракыдагыдай эле. Ар жактагыдай эле Кыргызстан суусундуктары, анан ал жакта маалымат айтып кеткендей эле, мына теке, Сила Медведь, бул жакта омега 3, бул сертификаттары менен көрдүңүздөр да бүт баарын эле. Өзүнчө токтолдум текелерге дагы, ал видеону көрбөй Ал видеону көрбөй калгандарга мына теке менен Сила Медведьти айтып кетейин. Бул простатитке, основной жанагы суук өткөнгө, туалетке тез тез барсаңыз, тез түшүп калса, каалооңуз жоголуп кетсе, ошолорду калыбына келтирет. Төшөк маселеси. Төшөк маселеси, эң негизгиси ошо төшөк маселеси. Муну бизге ичкендер бар. Биз 2017-жылдан бери муну сатабыз. Анан Алихерб компаниясы менен биздин өнөктөш иштешип келатабыз. Фитобочканы баштай электен мурун иштешип башташканбыз да. Ошол Москвага биринчи биз алып келдик десек болот. Менин агам, основатель Тынчбек Мадалиев Рахманалиевич, фитобочканы биргелешип баштаганбыз да. Улуу агабыз болот, ошол акем алып келген, ошол баштаганбыз. Өлүмдөн башка бар жокко даба, кудай кааласа, иншалла. Кудай кааласа. Иншалла. Бул жерде дагы женской, мужской баардыгы бар. Бул жерде да бар, ал жактагыдай эле бар. Ал жактагыдай эле. Оң жака кирип кеткен эшик мужской тарап болсо, бул жак женский тарап. Бул жакта аял кишилер иштейт, аял киши. Семейный келсеңиздер болот бул жака. Эгер очередь болгон болсо, могу жерге отуруп, кенен кесир дивандарды коюп коюптур, ооба, суусундуктардан ичип дегендей. Оплаталар наличный, карта, любой түрдө төлөсөңүздөр болот. Ооба, карта менен төлөсөңүздөр болот, наличка, перевод менен боло берет. Заманбап биягы, заманбап. Оң жактан баштабайлыбы? Ооба, бул жерде бизде массаж менен хижама болот эле. Азыр хижама жасаган бала жок болгондуктан, азыр бул жөн эле турат. Жакында келет буюрса, хижама кайра алып башталат. Болду. Уборный. Ооба. Уборный отдельный, аялдарга өзүнчө комнатасында бар, эркектерге бул жакта. Арка жагында. Ар жакта да бар. О, как раз өтө жакшы. Кирип эле могул жерден чечинесиздер. Кийимдерди коюп. Кийимдерди чечинип, бул жакта аркы местодагыдай эле эки бочка чоң. Өтө жакшы. Үч беш, төрт бештерден батат экен. Батат, баары батат, чоңдору батат. Өтө жакшы. Могу жерге суусундуктарды коюп коюпсуңар атайын. Терлеп келсе, терини ачып, суудан берип, чайдан, а өзүнчө махабат чай. Ар бир кишиге отурганда суусайт. Булар чайларды жана кийик от менен мята, ошону аралаштырып демдеп коебуз, отурганда берип турабыз да. Өтө жакшы, кеңири бул жакта. Бул жактан чыгарып, мына ороп жаткан байкеден дагы комментарий сурап. Кандай болуп атат, жакшыбы? Жакшы. Жактыбы? Жакшы, сонун экен, лечение кылып. Эмне деп? Иштегенге жараша ден соолуктан караш керек. Келип эс алып кеткиле, жакшы экен. Айтканга кандай, жеткизе алатасызбы азыр же келиш керекпи? Келиш керек. Келиш керек, а? Ооба, өтө сонун. Алла ыраазы болсун, өтө жакшы. Бул жактарга как раз душтар дагы даяр экен, сразу эле дымдап, могу жерде кеңири. Бул жактан эзеткенсиңер да. Чыгып эле бул жактан массаж болот. Кирип эле. Массажды кирип тартып берсеңиздер болот. Ассалому алейкум, кандай болуп атат, аке, жакшыбы? Жакшы, сонун. Эзип атасыңар? Эзип, сонун. Алла ыраазы болсун. Сизге дагы суук өтүп кеткен окшойт, а? Жагып атабы массаж? Өтө жагы да жакшы. Алла ыраазы болсун. Могу жигиттерге дагычы өтө жакшы. Могу фитобочкасы, могу черный тминден, жанагы кийик оттордон аралашкан баягы жасалманы денеге сыйпап, анан могу жерден массажы, душу, баардыгы кошулганда канча болот? 1000 рубль. Ал жактагыдай эле, бул жактагыдай эле, экөөнүн баасы бирдей эле. Өтө жакшы. Буга чейинки тартылган видеону көрбөй калгандарга, бизде Москвада эки точкабыз бар: метро ВДНХда, анан метро Шоссе Энтузиастовдо. Мүмкүнчүлүк болсо, экөөнүн тең эки жактан номерин калтырып койсоңуздар. Бул жактан Инстаграм номер калтырат, чалып, жазылып келе берсеңиздер болот. Туугандар, семейный келгиле, семейный. Жеңелерден алып келелик эми, өзүбүз эле келе бербестен, как раз. Даяр болсо, ошол жактан комментарий айтып чыксаңыз. Ооба. Кирсек болобу? Мира, кирип видео тартып алсак болобу? Бочкадан чыгарып алдыңбы? Жүрүңүз. Секин сурап коюп кирелик. Эй, сурап кирели. О, бул жагыңар өзүнчө серьезный го, э? Бул жак ушундай. Ошондой эле, как раз массажды кылып могу жерде. Бочкасы бул жакта. Бул жакта эмне кылат? Бул жак массаж болот. Массажга эле. Массажга бул жак. Бочка ичинде. Ого, фитобочка. Эй, бочка. Өтө жакшы. Эркектерге болгондой эле, мына көрдүңүзбү? То же самый, 1000 рубльден болот. Бочкада бал, черный тмин, чөп кошулган аралашма сүртүлүп, бул жакта жатылат 15-20 мүнөттө. Анан чыгып, душка түшүп жатып, могу душевой кабинка бар бул жагында. Чыккандан кийин бул жакта массаж болот, массаж. Кыскасын айтканда, аялдар келсе, эркектерге аралашпайт, эркектер келсе, аялдарга аралашпайт. Коркпостон келе беребиз. Номерлерди коюп койдум, адрестерди жазып койдук. Келгиле, туугандар. Ушинтип кызмат кылалык деп кыргыз боордоштор ачыптыр. Биримдикте болуп, бири бирибизди поддержка берип дегендей, чалып, заранее жазып, WhatsAppтары дагы бар ушул номерлерде. Кеңири келиңиздер, туугандар. Очередь болгон болсо, могу жерде отурасыздар, секин тамдарды ичип коюп дегендей. Кандай болду, кирип чыктыңызбы бир? Ооба, биз келип эметтик. Өзүңөр айткандай, бияктан аябай жакшы эметти, удовольствие алат экенсиң. Прямо массаждан кийин бар жок жакшы болуп калды. Билбей жүргөн экенбиз. Лучше келип бул жерде эс алып кеткен жакшы. Москвада иштеп аткандан кийин суукта биякта аябай жакшы эмеси. Суукта дагы баягы бочкада аябай жеңилдейт, эметет. Ну, полезный жагы жакшы көп. И биякта мына дары чөптөр дагы аябай жакшы эме. Биз постоянно алып эметкен, балдар айтты. Ошого келип бияка эттик, аябай жакшы экен. Биз дагы биринчи жолу келдик. Аябай жакшы эме экен. Келиңиздер, туугандар, ооба. Балдар дагы жакшы эметет. Аябай баардык жерден бар жогу таза мындай. Тыккан тең. Тыккан, таптаза мындай эмеси аябай жакшы. Баасы дагы канча экен? Баасын дагы бир жолу айтып койбоңуз сиз. Баасы 1000 сом экен. 1000 сом эле, а? 1000 сомго бар жок эмеси бар да. И плюс массаж дагы алып чыгып кетесиң. Аябай жакшы. Массаж мага жакты, чындапчы. Массаж жакшы. Мен алдыңкысында массаж кылды, эзди да. Массаж кылган жеңил болуп калат экен. Массаж кылган балдар аябай жакшы эметет экен, массаж кылат экен. Мамилелери кандай? Мамилесин айтыңызчы балдардын. Зор, малой молодец бала экен. Күтөбүз анда, күтөбүз. Кызматта могу балдар, а? Салам алейкум, мекендештер, урматтуу жердештер! Суук өтүп, бутуңуздардан суук өтүп, простатит, остеохондроз болсо, келиңиздер, сууңуздарды чыгарабыз. Зериктирбей, могу байкелерге анекдот айтып берип турам. Бетиңиздерди ачып, жакшы карайбыз. Келиңиздер, зерикпейсиздер, аге. Какадан алабыз, какадан. Туугандар, анан дагы айта кетчү нерсе, фитобочка буюрса эми Бишкекте дагы кызмат көргөзөт, Дордой жакта. Номерлерин баарын калтырып койдум. Ал жакта дагы 1000 эле сом, туугандар. Чалып, байланышып, ден соолукка кам көрөлүк. Келерки видеолорун көрүшкөнчө аманда туруңуздар, туугандар. Жарнамалар боюнча кайрылыңыздар. Күтөбүз, туугандар, күтөбүз, келиңиздер.